Документальный болот деген, документальный фильм деген. Ойногон экенбиз эле. Азыр дагы жетпей атабыз, жетти уже. Жетти. Болду, баардыгыңыздар барсыздар. Кандайсыздар? Ручкадан, кагааздан алыңдар, жазып алыңдар. Жаза тургандар биякка жакын отуруп отургула. Кандай, тынчсыздарбы? Тынч. Мына трансформациянын баарыбыз угуп калдык да. Трансформация, көп жылдан бери күтүп жаткан жерибиз, быйыл трансформация болду. Болгонуна дагы канча убакыт болуп калды. Комиссия кандай себептен болуп атат, келгени келип атат, келбегени келбей атат. Чогула албай атабыз да. Бирок азыр бүгүн дагы келип кетти. Азыр асыл бияка кирерде дагы чыгып атам. Бизге тезирээк жерди бергиле деп атат элдер. Тездетип жерди тактап берсеңиздер, биз токтом чыгарып тартып беришибиз керек да. Анан ар кандай өткөндө биринчи чөп шылтоо кылып атты. Чөп дагы бүттү. Азыр комиссия тез тактап, бизге ТИПин бергиле. Анан комиссия кантип иштейсиздер? Ал биринчи жерди таркатып атканда, өткөндө да сүйлөшкөнбүз. Биз өзүбүз эле жанагы архитектурадан, кадастрдан өзүбүздөн кылып берип койсок болмогон. Ушу элдер нааразычылык болбосун, муктаж адамдар албай эле, жана мурда алып жүргөндөр алып калбасын. Элдер, азыр келгендер да айтып атат, өзүңүздөр да аралашып жүрөсүздөр, а? Комиссиянын ичиндегилер чечип коюптур деп мага келип атат. Каланчага бериптир өзүнүн тууганына. Түкүнчөгө бериптир. Мага муктажым, мага бербей койду деп ачык эле айтып атышат. Азыр эле айтып баштады. Ошондуктан мына ички кухня ушул жерде эле калып кеткен жакшы да. Анан үйгө барып катынга айтсак, катын тууганына айтат, дагы бирөөгө айтат, анан ырбайт да. Ошон үчүн сиздерден сураныч деп, өткөн список ушул жерге эле калтырып кетиңиздер, ушул жерде иштегиле. Жашырбайбыз, полный арыз ушул жерге коюп беребиз. Ушул жерде иштеп туруп, сыртка чыгарбаганга аракет кылайлы эле. Баардыгы такталып бүткөндөн кийин анан тактайча келели. Ага чейин азыр такталбаган маалыматты берип койсоңуздар, ар кандай сөздөр чыгып. Сураныч сиздерден, а? Ушул жерде иштеңиздер, баардыгын кое алып иштеңиздер, акыркы вариантты берсеңиздер, тактайча келебиз. Анан ошол жерде илинип турат. Каланчаев түкүнчө жер алсын. Мисалы, Абиев Кадырбектин тууганы болуп калса, эмне? Муктаж эмес, мисалы да. Адам алып калса, экинчи жака арыз берип, албай калгандар тизмени тизебиз. Бияка муктаж адам албай калса, кийин чатак калат да. Ошон үчүн сиздер элдикин таза, жакшы карап, муктаж адамдарды терип бериңиздер, сураныч. Комиссиядан үмүтүбүз чоң, убакыт бирок көп убакыт өткөзүп бердик да. Кыска убакыт калды. Биз мына той менен жетишпей атабыз силерге. Шабдан ака телефондон эми айтты, акыры эки жолу официальный кагаз менен да кайрылды. Эмне себептен болду, ушуга чейин толук катыша албай, иштей албай атасыздар. Бүгүн ишиңерге ийгилик. Баягы мыйзамга 177-токтом бар. Ошол токтомдон чыкпай, мыйзам негизинде карап бериңиздер муктаж адамдар. Анан жалаң комиссиянын туугандары жерге кирип кетип, эртең кызычуу болуп калбаш керек да. Чыныгы муктаждарды терип бергиле, биз токтом чыгарып, андан кийин биз дагы бир сыйра карап чыгабыз, чыныгы эле баягындай жери жок болуш керек, көп эле жашаш керек, критерийлери бар, а, билесиздер. Болбосо телефондон деле 177 токтом бассаңыздар, Ошону чыгарып берип койсоңуздар бизге. Телефондон деле таап алсаңыздар болот. Жок, бул жерде учету жок албайбы бизге? Учету жок болсо, берлик болбойт да. Болбойт да. Жок, бул жерде жашаган учету чыгып кеткендер албайт да. Учету жок болсо берилбейт да. Ошого жобо иштеп чыгат да. Мынака, мына эми мындай формально отуруп атабыз да. Анан саламатсыздарбы, аксакалдар. Мынака, мына бул 80 жылдыкка чейин мектеп бөлүп берип койгула дегендей болбосун. Бунун аркасынан жоопкерчилик алып калбайлы. Берилбесе, быйыл берилбей кала берсин. Биз анан өзүбүздүн жоопкерчиликтен коркобуз ака. Анан айыл башчы менен жер адис ар чогулуштан менен жүрүш керек. Өзүңө чечип койгула деп жок болуп кетсең, анда отуруп болбойт ачыгы. Себеби юридический лицо ушулар, оны жакшы билесизчи. Булар бизди мындай чогултуп, башыбызда туруш керек да мындай чогултуп. Азыр төрагалыкка дагы биз айыл башчы менен жер адисин сунуштайбыз төрагалыкка. Ушулар төрагалык кылып берсин, жоопкерчиликти алыш керек мына конторскийлерчи. Анан биз 80 жылдык кылтабыз, комиссия өзүңөр отура бергиле десе, онда бизди чакырбай эле сиз айтмакчы, кадастрды алып келесизби, госрегистрди алып келесизби, өз алдыңызча бөлүп алган. Анан раз биз чогулдукпу, состав бекидиби, мына эки сотрудникти бизге байлап бериң дагы, калган ишке эч ким аралашпаса, төраганы шайлап туруп, өзүбүз жобону иштеп чыгып, баягы токтомду хам 177. Биздин ар бирибиздин колубузга чыгарып берип коюңуздар бирден. Керек болот. Анан мынау тоголок жетимдерге дагы 16 жашка толгон турак жай курууга жер ажыратылып берилсин деген мыйзам бар экен, мына социалдык колдоо боюнча. Ошону да бир экземплярдан чыгарып бериңиздер. Эртең бир тоголок жетимге бербей калып, биз балада калбайлы. Мына бир жобону иштеп чыкканда эми ошолорго карайлы. Анан жогору жакта катышпай аткан, ылдый жактан катышпай аткан комиссия мүчөлөрүн Ушул жерде кворум менен бир добуштан колдоп берели дагы, мыйзамдуу түрдө макулдук берип туруп, ордуларын алмаштырайлы. Неме келбегендер. Отказын чыгарыш керек да. Өзүбүз эле мына жерде бир добуштан бирөө сунуштап туруп, калганыбыз колдоп туруп, протокол киргизип койсок, ызылдабайт. Анан менин дагы бир оюм бар да. Ол бизде да баардыгыбыз жашыбыз өйдөрөөк экен да. Жерге муктаж 50 жаштан ылдый келиш керек. Биз себеби баягы келип эле мага айткандай, азыр баардыгын айтып атат: сен тууганыңа жазып алыпсың, сен анаңа жазып алыпсың деп. Жерде адамды тааныган адамдардан комиссия керек. Анда баштап бериңизчи комиссияны баштап. Ушундай да. Ошондой иш керек болуп атат да. Майли, мен баштап. Келбей атпайбы ички комиссияга. Акалар өткөндө дагы айтты, мына чогулуп калган официальный дагы бир жолу кайрылып койгонго туура келип атат. Мына 177 токтомдун ичинде жобо бар да. Ошол жобонун ичинде Каяктасың деп башталып 10-пунктунда жазып койгон. Мынтип жазган: Жерлердеги тийиштүү атайын укуктуу органдар тапшырылган документтерди кароо үчүн төмөндөгүдөй курамда комиссия түзүшөт. Тийиштүү органдар дегенде айыл өкмөттү айтып атат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруунун аткаруучу органдарынын өкүлдөрү. Биздин айыл өкмөттүн аппаратын айтып атат. Биздин жер адиси менен айыл башчы автоматически кирди. Архитектура боюнча мамлекеттик органдын өкүлү. Архитектурадан кириш керек экен. Кыймылсыз мүлккө укуктарын каттоо боюнча жергиликтүү мамлекеттик органдын өкүлү. Кадастрга кириш керек. Мына официальный, мына көрүп атсаң, бир тире менен көрсөтүп. Мына жерде андан кийин төртүнчү мындай сызыкчасы жок эле жазып атат. Атайын укуктуу органдын чечими менен, бул айыл өкмөттүн чечими менен комиссиянын курамына коомчулуктун өкүлдөрү кириши мүмкүн деп. Сиздер башында эле айтып койдум, мүмкүн деген жерде турасыздар. Биз өзүбүз эле архитектура, кадастр менен кийин жоопкерчилик дагы бизде турат. Биз өзүбүз эле жерди таркатып берип коюшубуз керек эле. Анан элдин көп жылдан бери муктаждыгы, азыр тартып элек деле айтып атышат да, паланча түпкүнчөгө берип коюптур деген сөздөн алыс болоюн деп элдик жыйын кылганбыз жер боюнча атайын. Элдин келгени дагы болду, келбегени болду. Келгенине жараша протокол кылып, элден сунуш кылсак, жер боюнча комиссияны кыла албай коюшту. Акырында сунуш болду, ушул мечиттерден комиссиянын курамын шайлайлы, чтобы ошолор кичине Кудайдан коркуп, муктаж адамдарга берели ошолор деген ой менен сунуш болду. Анан эки мечитке бардык, эки мечиттен сиздер шайлап бердик. Үмүтү элдин өтө чоң. Муктаждарды берет деген, биз муктажбыз, муктаж алат, баягы жер алып жүргөндөр албайт деген үмүт менен сиздер шайлады. Ошол үмүттү актап бериңиздер эми. Биздин дагы үмүтүбүз силерде. Чындыгы муктаждарды карап бериңиздер. Жакшы, Кутман ака. Ушу сөзүңүздү өткөндө комиссиядагылардан уктум азыр. Сен бизди мындай коркуткандар кылып атасыз деп, силердин керегиңер жок. Эгерде биз мүмкүн деген под вопросто турсак, анда жоопкерчиликти бизге үйүп, эртең биздин башыбызга проблема болбой, өкмөттөгүлөр өзүңөр комиссия түзгүлө дагы, бөлө бергиле. Бизди аралаштырбагыла. Кудайдан силер эле коркосуңар да бизге окшопчу. Бөлүңүздөр, пожалуйста, биз тынч эле оюндан чыгайлык. Эртең азыр башында айтып атасыздар, силер мүмкүнсүңөр деп атасыздар. Эртең ортосуна келгенде дагы айтасыз да сиз. Мына мыйзамдагы нерсени айттым, мен өзүмчө алган жокмун, токтомго кирип карадым. Мыйзамды караңдагы, онда бизди аралаштырбай комиссияны өкмөткө. Жок, аралаштырбай берсең, элдер айтып атпайбы? Биз силер Онда ону бизге айта бербеңдер кайра. Жок, башында керегиңер жок эле дегенде ошол мыйзамды айтып айтып коюшум керек, башында айтыш керек да. Жок, ону түшүндүм. Айтпаса кийин болбой калат. Азыр ысык суугун ушул жерде сүйлөшүп алышыбыз керек. Жок, ошону Кийин чечим чыгып калгандан кийин кеч болуп калат. Кутман ака, мындай да, комиссия түзүлгөндөн кийин жоопкерчилик сизде болбойт. Ону жакшы билесиз. Комиссия жоопкерчилик бизде болот. Бизде болгондон кийин биздин ишке эч ким макул болуп аралашпаш керек, жетекчи хам болбош керек. Төрагабыз, как положено, бизге башчы болуш керек дагы, төрага, катчы, калган состав жооп берет. Мына айыл башчы бар, мына жер адис бар. Анан ондо жоопкерчиликти тең бөлүшөбүз десеңиз, ондо бизди алдын ала эле биз бир өзүбүз макулдук берели да, комиссияны жоелу. Өзүңөр бөлгүлө. Жок. Эми да мисалы. Биз комиссияны элден атайын ошол жер боюнча Сен азыр төртүнчү пунктка баргандан кийин биз эми жараксыз эле. Ошондой болуп атпайсызбы? Мүмкүн да турасың, калып атасың. Ондо өзүң Кечээ да өзүң айттың. Ооба. Силер ылгагыла дедің. Анан биз өзүбүз ылгабыз, кошусун кошобуз, алтысын алабыз дедің. Ондой болсо биз эмне керебиз? Бергенден кийин өзгөрбөйт болуп. Азыр эле жолубузду бербесин, биз кетели. Аны өзүңүздөр чечиңиздер. Мындай. Жок эми де сен мен айтып коеюн. Бул жерди мен өзүм бербеш үчүн атайын элди чакырып, элден чогулуш кылганбыз. Ошол элдер сиздер сунуш кылган. Ошол мечиттен сиздер сунуш болуп келгенсиздер. Жок, мисалы сага Ошон үчүн бизге, мен дагы жолу кайталап айтып атам. Муктаж адамдар терип бербей бизге. Анан ичиндеги майда чүйдөнү өзүңөр чечип алгыла. Кандай кылып чечесиңер, кимге бересиңер, кандай кыласыңар? Бирок токтомдон чыкпагыла. Мыйзам чегинде карап туруп комиссия. Ошол негизинде кылып берип. Жок, баардыгы туура эле кетип атат. Аягында баардыгыбыз мүмкүнгө калып кетип атпайбызбы? Ошол биз Эми ошентип эле жазбаган, точно эле жазбаган. Биз чечип берген нерсени жокко чыгарып коюп атпайсыңбы сен? Ана чыгарганбыз. Жок, бир күнү айттык го, силердики менен Мындай эле эч түшүнүп калыптыр азыр комиссиячы. Мына комиссиялар баардыгы ылгап берет экен, конторскийлер алып калып, акырында киргизчүнү киргизип, чыгаруучуну чыгарабыз деп түшүнүп калыптыр. Ондо биздин эмне керегибиз бар деп атышат. Мен азыр башында дагы бир жолу кайталап Түшүндүрүп айттым. кой. Угуп койсоң го. Азыр комиссиянын чечимин чыгаргандан кийин эки типтеги арыз болот. Такайчы болот. Бир бетине алгандардын тизмесин беребиз, экинчи бетине албай калгандардын тизмесин тактайчага илебиз. Элдер көрсүн. Кыскасы, Ким алды, ким албады деп. Айтып турбасыңар да. Ачык болсоңор да, мыналар берди, мыналар бербеди кыласыздар бизге. Жок, тактайчага илинет да. Чечим чыкканда илинет да. Ошону айттым. Эгерде биз баягындай болчу болсок, комиссиянын жолун кылып өзүңүздөр бериңиздер. Жок, мыйзам Азыр биз элден сунуш бул кылганбыз. серги дагы туура. Азыр илинет ал жерде. Муну ким билди десе, абыш мынаны жаздырыптыр, ачы мынаны жаздырыптыр деп, анан дагы мындай башталат анан кийин. Муну анан кийин сага келет, мунаны ким билди десе, 17 комиссия кирген, мен билбейм деп так отура бересиң сен. Жок, азыр комиссияга мен кирген жокмун. Жок, мисалы эми баары сага кирет. Ошол жерде сен чечип атпайсыңбы? Акыркы колду сен коюп, биз канча аракет кылган менен сен кол койсоң кетет да. Анан ошол жерде булар ушундай кылган, анан бул менен мага келет, бул барып ошо кашасы чыгат экен да. Жок, ана тактайчага илбей коюшубуз керек. Жок, Жок, илиш керек, илиш керек, илиш керек. Тактайчага силер чечимди тактайчага илебиз. Тактайчада 30 күн турат. Аягдан кирет анан кийин ошондой жок, ушундай ызы чуусу жок болсо, токтом чыгарып беребиз. Сразу эле токтом чыгарып Сөзсүз болот. Ошондо Барат ол. Баягы адамдар булар алгандар, албагандар тактайчаны. Бул жерде сөзсүз башталат, илингенден баштап эле. Илингенден баштаганда комиссияга келет, өкмөт. Ошондой болот. Айтат, анан мындан, анан кийин ошол жерде чукмай баштады. Мынанын жери бар, мынанын үйү бар. Өчүрдү. Коюш керек бул жерде, анан эми ызы чуу чыгат деп эми элден Ошо ызы жер бербей коюш керек. Ызы чуусуна чыдашыбыз керек, башка жолу жок. Ошондой эми, ошо главный Ызы чуусуна чыдаш керек. Эй, биз берген, комиссия берген тизмени камасыбай айтыла турган жок. Ар бир Ар айтылат. Өкмөт өзү чыгарса, өкмөт пул алып алгандардын баары жазыптыр дейт. Ал элге баары ясный гап. Буну коркпош керек дагы, эми комиссия тактап чыгып билсин. Анан мынтип коркуп отура берсе, Азыр сиздер коркуп бере албайсың. Сиздер коркуп туруп чыгып кетсеңиздер, кайра элден башка комиссия түзөт. Баары бериш керек. Силер бербесеңер, башкасы бериш керек. Анан эми мен тууганыма берип койдум, бул тууганым берип койду деп туруп корко берген менен болбой туруп тура берет. Анан көрө болду да, эл ишеним менен шайлады. Алалак кылып, өмүрдү ал электерге берели, болду ошо. Жерабиз. Булардын таарынганына сенимдүү. Сен келип эле мүмкүн деп койсоң, анан булар биз тактап бергенден акы биздин керегибиз бар деп таарынып атышат. Сен ушу мүмкүндү кое тур. Булар жакшылап карасын. Жок, таарынганы жок. Өткөндө дагы Кутман, сен айттың, мына жерде чогулуп сиздер барып бир өткөрүп бересиздер дедим. Тура эле сүйлөдүм, өткөрүп бересиздер, бирок сиздер керек болсо эч балага жарабай кылат дедим да, анан ошодон баардыгы болду, биз эмнеге келдик деп ошондой болуп калды да, укам болгон ошол. Жок, мындай. Азыр сиздерчи, сиздер мыйзамга болушунча такап чыгаргыла. Мыйзам токтом. Эми кудай кааласа, бир эле күн эмес, булар 5-6 жолу карайт. Биз азыр бир жыл отурабыз. Токтомдун негизинде карагыла, ошо токтомго таянып. Анан сиздер бергенден кийин биз дагы токтомго таянып карап туруп чыгарабыз. Жок, сиз списокду өзгөртө албайсыз бизден. Жок, списокду өзгөртпөйм, токтомду карайм. Если токтомго туура келбеген адамга мен чыгарбайм, ачыгын айтып коеюн башында. Онда биз тизме бербейбиз. Жок, азыр сиздер токтом список бересиңер да. Списокто бул жерде критерийлер бар. Мына токтомго туура келбеген жерлердеги адамды киргизип койсоңор, мен ал адамга токтом чыгарып чыгара албайм. Мисалы, кандай адам бар? Бул жерде токтом бар. Кадырбек, аягы бар. Айтып коеюн, 91,5 тизме бар. Азыр мен сүйлөп туруп. Жок, аягына чейин Кутман айтсын, анан оюн секин айтабыз. Талаш болуп кетти азыр. Критерийин оку. Сен бизге түшүндүрсүң де, счетто адамдарды не деп, счеттолар алат, счету жоктор албайт деп, дагы эмнелер албайт, түшүндүрүшүң керек бизге. Ооба, мына жерде азыр мына эмнеге мисал мынтип жазып койгон. Бишкек жана Ош шаарларында административдик аймактык бирликтин аймагында 3 жылдан кем эмес жашаган дейт. Андан кийин ушул эле пункттун экинчи абзацында административдик аймактык бирликтеринде башка административдик аймактык бирликтердин аймагында Башка дегенге биз киребиз. Бир жылдан кем эмес жашаган. Анан жашабаган адам сен спискке киргизип койсоң, мен токтом чыгарып бере албайм, эртең жооп беришим керек. Биз чыгарып, сен алып калышың керек деп мага эме кое албайсың. Туура. Ушундай жерлерди мен карайм. Анан силер списокко киргизип алып, сен биз список ушунча комиссия караганбыз, токтом чыгарып беришиң керек дей албайсыздар. Мен мыйзам менен токтом чыгарам. Ушундайларды киргизбегиле. Чындыгы муктаждарды киргизгиле. Ушундай критерийлерин карап бергиле. Кутман ака, мындай да, биз көзүбүз ачык эмес, ким муктаж, ким муктаж эмес, биз аныктабайбыз. Биринчиден, бизге 1500 списокту бергиле, өзүбүз мындай бир списокту бекители. Список бекилгенден кийин арыз берүү токтотулат, арызын кабыл албайт жер башка. Списокду алабыз дагы, өз башыбызча эле, Кутман ака, мынага беребиз, мынага беребиз дебейбиз. Биз списокду сизге жөнөтөбүз 2 жума срок менен. 2 жуманын ичинде бизге ким мурун жер алган, ким бир жылдан бери жашап атат, кимдин социалдык абалы бар, кимдин томолок жетим, ким жер алса болот, кимдин эки катыны бар, кимдин беш баласы бар, бизге аныктап бересиз. Бергенден кийин бизге бир мындай бир расмий чечим чыгарып бересиз, мына мындай экен деп берсеңиз, биз ошо сиздин чечимиңиздин негизинде анан карайбыз. Эртең бизге бирөө ызылдаса, өкмөт берген деп, биз сизди түртөбүз, анан сиз бизди түртөсүз, мыналар берген үчүн мен токтом чыгарбай койдум деп. О списокду и так сиз бересиз, ака, о биз бербейбиз анычы, бизге айырмасы жок, биз баарын карап кое беребиз. Биз тактаганды сиз тактап бересиз контордончу. Жок. Бизде тизме жок да мисалы. Тактаганды ошон үчүн мына жер адис менен айыл башы отурат. Силер билбегенди жер адис менен айыл башы билет, айыл башы билбегенди силер билесиңер. Ошого элдин атынан түзүлгөндөн кийин ысык суугуна чыдап иштегиле. Иштегенде мен дагы бир жолу баса белгилеп айтып атам, токтомго таянып иштеңиздер. Анан азыр кыстап туруп, мен турганым эле башка эле кирип калып, анан сен бизге кирген, мына биз көпчүлүк чечим алгандын ичинен сен мынага эмнеге токтом чыгарып бербей атасың десеңиздер, мен ошого окшогон мына 177 токтомду карап барам. Мен ушу токтомду таянып айтам, бул мынандай бир жылдан кем эмес жашаптыр жерге же моундай жери бар экен, кадастр берди, архитектура берди деп, ошону негиз кылып чыгарбай коюшум мүмкүн. Анан мен өзүмчө список кылбайм, просто ошол списоктордун арасынан мен эртең жоопкерчилик мойнумда турат. Анан мыйзамсыз адамга мен мынага критерийге туура келбеген адамга токтом чыгара албайм. Ака, ошо туура келеби, туура келбей, списокду сиз аныктап бересиз да. Бизге сизде база жок да мисалы. Кутман. Мына соцадисти киргизбей атасыз, соцадисте бар да, ким муктаж, ким муктаж эмес, берсин ошол бизге. Ошолорду берсе, биз ошого карап карайбыз да. Мына токтомду сиздер көрөм, каалоочулар ушул жерде отуруп. Колубузга эле карматып коюп. Берип койгон. Ооба. Анан мына жер адис калды, айыл башчы калды. Анан айыл башчыны керек убакта чыгып турасыңар, азыр эме шайлоо болгондо биз сууга барып эле кетип калабыз. Жер адис жерде силер тактап сүйлөшүп. Жок, азыр кворум жок болуп калат да кетсечи. Жок, кворум кылып туруп чыгып келет кайра келип. Туура шайлап. Шайлагандай чыгат, а? Ийгилик эми ишиңерге. Шабдан ака, чыга элексиз. Отуруп алып туруп, кааласаңар өкмөттөн шайлап, кааласаңар жоопкерчиликтин бирөөнү алып туураган шайлап. Өздөрү тактап берет өкмөт. Биз список беребиз да, биз беребиз. Ийгилик анда. Биз кыйла тактап коебуз асканда. Дагы тактаңыздар, шашпай. Дагы тактайбыз, дагы такташабыз. Эми жер бериш оңой эмес. Илгерде эле тарыхта бар. Жер менен суу ата бабалар согушуп келген бул менен. Эртең бул жер берилгенде сөзсүз сөз чыгат. Ошого чыдаңыздар. Ысык суугуна чыдап 100% кылыш кыйын, ачыгын айтайын башын. Колдон келишинче 99% жакындаштырып муктаждарга бергенге аракет кылабыз. Сен биз карап берген адамдар бар го. Мен өзүм тааныбаган үчүн билбей атам. Мен ким муктаж, ким муктаж экенин билбейм. Ошон үчүн сиздер элдин атынан комиссия болгонсуздар. Мүмкүн болушунча чындыкка таянып комиссия чечим чыгарып бериңиз. Анан чозбоңуздар, өткөндө чөп көп башка бар эле. Азыр отурумду тезирээк кылсаңыздар ham болот. Кайра-кайра чогуу. Бүгүн обед совет болсо, карашамга чейин отура беребиз. Көбүрөөк убакытты ушу комиссия. Үйүңө барып эле тактап керек болсо. Үйүңө барса, жер берет экенсиң, үйгө барып. Биз мындай да. Биринчи интерес аткаруу бийлигинде болуш керек. Биринчи. Бизге баары бир. Кийинки жыл тийсе эле элге берип коебуз. Жок, эми да интерес биринчи сизде болуш керек. Өткөндө келсек клубуңуз жабык. Сиз жок, аркаңыздан айыл башчы кетип калды. Ондой болчу болсо биз отурум кылбайбыз. Башынан сизге эскертип коелу. Аткаруу бийлик бизге курста болуп, майли обед кылып бербей эле койгула, эл үчүн өзүбүз обедчи болобуз көчөгө чыгып. Конторду ачып, клубду ачып бериңиздер, катышуубузду камсыздап бериңиздер, парта, стул, тетрадь, копия, эмне керек болсо тактап бериңиздер. Катышуубузду эле негиздеп берсеңиздер, калгандар биз отурабыз. Биз кылдык. Кече официальный дегенден официальный да бердик, келбей калды. Андан мурда сессияда мен экөөбүз сүйлөштүк. Бүгүн сессиядан кийин отурум болот дедим. Угуп турам, кетип калдым. Ошентип кетпегиле. Анан бизге баары бир дегенде эч ким жок болсо эмнеге мыйзам отургузуп берди да? Баары бир дебегиле. Азыр деле, азыр чогулган үчүн мыйзамдаштырып атат да. Ошондо деле чогулсак, ошондо деле мыйзамдаштырып. Манака, мен баары бир дегеними башкага буруп атасыз да. Биз элге бөлүп берип койбой, бөлүп бериштен баары бир дебей атам. Биз отурум кылабызбы, кылбайбызбы, баары бир деп атам. Ого, биринчи сиз интерес болушуңуз керек. Биз интерес болгон үчүн клубту жаап, өткөнкүдөй кылып клубту жаап койсоңор, эшикте бечарадай болуп калып, кайра качып түгүндө отуруп кете берсек, ондо Жок, андан чогулары менен клуб мына постоянно ачык турат. Эми эле ачылып калды, ака. Азыр жалдырап кеткенбиз мына. Клубтан бизден имараттан, ручкадан, кагаздан бизге керектүү малдан быжалат болбогула. Биз дайым Шабдан ушул жерде болот, айыл башы ушул жерде болот, камсыз кылып берет. Азыр дагы бул маселеде мына бизде чоң белде көрүп атасыңар, 80 жылдык болуп күнү түнү көтүбүз жер. Күнүгө кече базар күнү мына жакта краша машина тазалап. Түндө мына жерден материал алып берип түшүрүп атабыз, ояка жүрүп атабыз, буяка жүрүп атабыз. Биз мына өкмөттүн адамдары анча мынча бизде убакыт болбой атат. Түнү күнүгө саат 12де барып атабыз үйгөчү. Өзүң көрүп атасың. Анан бизде эми убакыт алда болот. Ошого мүмкүн болушунча өзүңүздөр дагы тойдон кийин берсиңер. Тойдон кийин кылабыз анда, ака. Сиз бизге азыр сен төрага кылабыз, сен себеби сен төрага кылабыз. Неге дебейсиңби? Негизи буякты төрага кылган эми азыр буну алардын колу бошобойт. Бошобосо жакшы да, анда сиз 80 жыл жоопкерсиз. Ошону айтпайм. Азыр биз аяктан жок, жок, мындай кылайлы. Азыр төраганы шайлайлы, катчыны шайлайлы, жобону өзүбүз чечим чыгарып, бир добуштан колдоп коелу. 80 жылдыктан кийин баштайбыз. Шабдан, сен ананча азыр бир жагы карагыла. Биз буяка келип калабыз, буларда кимчилик буяка келбейсиңби дейт. Биз Алтынбекти келбей койду деп биз капа болобуз мисалы. Себеби Алтынбекти аякта тызылдатып атат. Биз буякта Алтынбек келбей койсо биз капа болобуз азыр. Алтынбекден башка сунушуңар болсо дагы айтып бергиле. Ооба, менен башка айыл өкмөттөн коюш керек болуш керек. Жок, азырчы биз баягы мүмкүндөр калып кетебиз да, бекер айыл өкмөттөн бирөө стойка болуп турсун, биз ошону такайлы. Азыр мына кылалы. Төраганы шайлайлы, катчыны шайлайлы. Жок, ошону кылабыз. Жобону алайлы, өзүбүздүн жобону иштеп чыгайлы. Анан кийин баары эмеден тойдон. Комиссияда барбы? Жок. Онда чыгып турасың ала. Комиссия башкаларды сурады. Айыл өкмөт дагы, айыл башчы дагы 80 жылдыкка чейин туугандар мындай, комиссияда мүмкүн болушунча чужой адам киргизбегиле. Эми ар кандай сөз болот, сыртка жетип атат. Анан ошол жерде ондой көп нерсе анан мисалы эртеңчи колго салганда мен бирөөнү айтам, мунун жери бар же болбойт деши мүмкүн. Дагы бирөө анан ошону чыккандан жакын болбой, сени Кадырбек каршы чыкты да сага. Же ошондой болуп атат. Мен башында айткан бул сөз Улукбек так болуп атат. Бул жерге мен үйүмө барды керек болсо сен ушунда өчүрүп койсуң деп. Биз эмнеге ар жерден топтолуп келип атабыз? Себеби буякты мен ол бул жакты билбейм, силер буякты билбейсиңер, мен айылым силер билбейсиңер, мен ана жакты билбейм. Ошол бийлик, ошол бирөөнүн ким фасилитети бар же кимге положено, кимге не положено, ошолорду айтыш үчүн чогулуп атабыз экелер. Анан эртең бирөөнү айтып тура эле үйгө барып атат, мен посылка берип турасыз. Мен бере албайм, мен просто эле отуруп, мынага берип кой деп жөн эле айлык койсуң, үйгө барып атат тура эле. Анан кийин баягы Деңизекенин сөзү эми туура. Баягы мынантип коюп тур деп, мынантип коюп тур деп. Мен факты коям деп үч адам дедим. Сен айтып ким билсе айтып. Мына биз башында дагы айтып атабыз, кагаздардын баарын беребиз. Көрүңүздөр, тактаңыздар, бирок баардыгы ушул жерде калсын сурайм. Ошондой. Сөздөр ушул жерде калсын, башка кагаздар тура эле. Азыр мынандай болуп атат. Абиш мынантип тур эле, анан Улукбек мынантип келген экен, анан мынантип деп. Бул жердегилер деле биз кайра эле элге өзүбүз айкын кылып атабыз. Эки адам бар ошондой болуп атат. Араңыздарда кээ бир адамдар бар экен, телефондон тартып алып тур, списоктор. Ошентип барып анан жайылып атат. Тартып бербейсиңиз керек да, мен көрө элек. Мына неме деп деген. Тартып, мына сен өттүң деп как будто жер алган. Өзү бергендей, ошо бергендей. Чыгаргандай кылып чыга элек деле айтып коюшту. Ол жер алам деп мактанып жүрөт. Ошон үчүн список тактайчага илинбей сайын пока эч нерсе. Азыр мына жерде төраганы шайлайлы акалар. А 80 жылдыкка чейин эч ким бошобойт. Мыналар чакырсаң, о нар жактан приказ келсе бу жерде отура албайт булар. Азыр көрүп атасыңарбы? Ошол 80 жылдыктан катыраак бүтүрөйлү. Комиссияны составында мен болсом, менин акам балдару же эжем балдарына туура келбесе, туура келбейт деп айта бермей. Жок, ошондой болуп атат азыр. Болбойт. Көпчүлүк чечет да, анан кийин ошо менен өлөт. Эми бул тескери жагынан айтып коелу. Эгерде биздин туугандарыбыздан муктаж болуп кирсе, сенин тууганың эле демей жок. Эми мен тууганым жер албай койсун деп. Жок, ошо карап атты. Мына Улукбек аке өткөндө дүкөшүп келип экен, мынаны алба, бул рекет. Бул мындай мындай деп ачык эле айтты. Ошол эле айтылып атат. Туугандарымды өзүм жүрсөм, кечээ олар мени иттей кылды дейт. Айтып койткенде негизи. Ошончо. Жоок эшик кылыш керек. Кадырбек, мындай кылалы, жакшынакы жооп кабыл алалы. Жооп кабыл алалы. Жообго таянып туруп берейик. Ооба дейт. Сырттан чужойду киргизбеңиз. Анан ички нерсе эми бир тууган болуш керек. Биз азыр только эле ойду айтабыз, ойду аясында башка бирөө берет дейт. Сырткары чыгарбай туруңуздар. Тактайчага илингенден кийин анан уксун. Уга берсин, ооба. Сыр болуп ичиңерде тура берсин. Эми комиссия составына канча келет, ким бар, ким жок, ону жок да келбей. Аны азыр Жок, азырчы ону төрага шайлагандан ошо өзүбүзчө сүйлөшүп, мына келбесе жок дедиртебиз дейт. Ошондой кылалы. Сразу да мына жерден добушка салып туруп, ордун алмаштыра беребиз эшиктен. Кирем дегенде ошончо турат. Майы, онда ишти ийгилик ишеңде. Мына кагаз, Алтынбек калат. Жок, Алтынбек калат да, бизге азыр неме көп. Баягы Шабданбек керек. Өзүңөрчө кыргызча сүйлөшөсүңөр. Немеден бирок айлык мүтөн бирөө болсо өзүбүзчө чакыра беребиз да, Алтынбекти төрага кылайлы. Ийгилик акада. Эле мен оюм, эми силердин оюңар кандай экенин билбейм. Сырттан киргизбегиле чужойлор. Эшикке кароот коюп кой да. Неме ананы айлык адисинен бирөөнү түркү кылайлы дагы, мүмкүндөр кармап турайлы. Катчы болосуң. Сен катчы болосуң. Өкмөттө жоопкерчилик көбүрөөк да. Ооба. Анан булар левый, правый кылбайт. Анан калыс болуп берет. Анан бизге эми түртпөйт да. Өзүңөр чече бергиле, биз макулбуз десе, эртең биз чечкенден кийин баягыда биз калабыз. Ооба. Бирөөсүн өкмөт төрага кылайын. Төрага кылайлы. Катчы кылабыз. Сен эмне? Сен катчы болосуң. Жок, анау экөө бар го, экөөнүн бирөөсүн кармай беребиз. Ол эмне? Катчы эми катчылык ишин кылыш керек да, кыла алабы, кыла албайбы? Кылат да, кылбаса жооп Кадырбек, Сен өзүң сен. Жок, Кадырбек катчы болот эми, азыр Шадыбаевден кыргыз болуп болду катчы. Ана битте түркүндү кармашыбыз керек. Эми Кол көтөр керек буга. Жок, көтөр, көтөр. Азыр жакта төрага шайлоону колго Төрага Алтынбекти мен неме кылдым? Алтынбекти. Алтынбек, сен одан келип отурчу экен, баары төрага келсин да. Көрүнүп турчу, аттын кашкасында. Жер боюнча адис бар да, айыл өкмөттөчү. Жердин эми канча жылдан бери иштеп атат, өзү үчүн. Канча жерди ошо билет деген. Кимдин жери бар? Ар жоопкерчилик да. Азыр сиз десе, биз мүмкүн бизге Мындай мүмкүн кылып эмес. коелу да, бир сунуш, урматтуулар. Талаштырбай туруп тең төрага кылып коелу экөөнү. Экөөнү тең жоопкерчилик болот. Ооба. Ошондой. Экөө тең кача албайт. Экөө тең бири бирине түртө албайт. Жок. Ошондо мыйзамда болобу анда? Барат, барат. Болот. Тең төрага мыйзамда бар. Болду. Азырчы. Болсо төраганы Азырчы булар Сен онда ошо Ошондо тойдон кийин берилеби? Да, билер. Шабдан. Азырчы пышыкташ керек. Себеби десең, эртең келип туруп дагы үчөөн кемп келсин деп мындай мындай боло берет. Азыр ушулардан тутакты кылайлы дагы, түркүктү кылайлы да, биз мындай шарт чыгайлы. Болбосо бой. Бул жер бере албайбыз, биз ошол жерде жер бере берип атабыз. Бул жерди эртең өкмөт берет, биз бере албайбыз. Биз ошол адамдар жер бересиң деп. Ошого кызык болуп атат. Сиз жаман көрүнөсүз, тактап коесуз, болду. Мындай жөн эле мага жолукканда сен берип атат экенсиң дейт. Мен 1000 бергенде эми өтпөйт, түшүнсөңөр. Ал жерде жер адиси көргөзөт, айыл өкмөт токтом чыгарат. Сен түшүнбөйсүң. Алып да кошо керек, болбойт. Жок, кошсо, ала турган болсо, кошо турган болсо, ошол боюнча бизге маалымат берет булар. Өз башынча кошо албайт. Ал маалымат менен биз макулдук берсек, берсек, жок, бербесек өзгөртө албайт. Жок, биз азыр эмне отурабыз? Мисалы, токтом жазганга. Мыйзам бар. Мен токтом сапантка берип атасың деп мындай чөй айтайын. Эмне токтом кылып атасың деп биз чыгабыз да. Ошол каргайбыз да. Азырчы онучу адамдар мындай түшүнүү керек. Силер ылгап бергиле. Калганы күйөөбүз алсын алып койсун, ошо биз ылгайбыз дегенде мен яман настроение болдум. Кетпей турула эме базар. Сиз мени өзгөртпөсөм ал деле. Эш ака, мынаны караң, биз берип атабызбы? Башка эле биз бербегенди койсо эмне деп атасың, эмне дейсиз да? Биз ушунча. Оны комиссия болуп, жерди улар берет. Жок, жерди улар берет. Мен жерге кызыккан жокмун дедим да, үстү палансыз 10-15 адам кошуп алып игра ойнобой деп атпаймынбы? Жок, Улукбай ака, ошону биз айтабыз да, мына жетимдер, биз көрбөгөн жетимдер каяка чыкты? Адамдар тактап чыккандан кийин ошол сүттөрдү ар бирибиз алабыз да. Кийин карайбыз. Анан ошо токтом чыгарганда комиссиялар барып жерде турганда, мына списокто жок эле, каяка кетип атасың деп. Сиз мени алабыз да. Бир ай турат, жарыяга кетет. Жарыяга кетет. Бир ай мамлекеттин өзүнүн токтом мыйзамы боюнча бир ай немеде турат. Стартта. Анан ошондон келет анан, эмнеге буга бересиң? Анага жазылыптыр. Анан кийин ана ошол жерде комиссиялар ким десе, биз айтабыз ошол жерде. Анан комиссия муну тактады ушундай, анан ошол жерде баягыдай учет болуп же дагы бир немеси болуп калгандар болсо, ошол жерден өзгөрүшү мүмкүн. Анан калгандары кетет ошо. Мен сизди угуп, ким нече алып атат? Ошон үчүн социалистти кошушубуз керек эле да. Эмне жерде эме бар экен? Жергиликтүү өз башкаруу органдарынын башчыларынан оокат шаардын мэрине. Министрликтен. Апарап келерби? Социалдык колдоодон. Ноокат району эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгынын дейт. Экөө Шабдар менен айыл башчы. Кыскасы, мына жерде жооп бар экен, ушул жерден окуп берип коеюн. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 36-беренесинин 4-пунктуна, Кыргыз Республикасынын Балдар жөнүндө кодексинин 13-беренесине жана Кыргыз Республикасынын Турак жай кодексинин 44-беренесине ылайык 14 жашка 16 жашка толгон муктаж болгон жетим балдарга жана ата энелеринин көзөмөлүсүз калган балдарга турак жай салуу үчүн жер тилкеси же турак жайлар кезексиз берилет деп баса белгиленген дейт. Ошондуктан сиз жетектеген айыл аймактагы толук жетим балдарга турак жай салуу үчүн кезексиз жер тилкесин ажыратып берүү жагын суранат. Биринчи очередь тоголок жетимдерге беришибиз керек. Мыйзамы бар. Беребиз. Бул жаңы берилет да. Жерден биринчи ошондой. Жок, 16дан чыккандан кийин экен, 16. Толгон. Биз билгендерибизди кошобуз, эгер билбей калгандарды, биз билбей калгандарды Назарбек кошот. Азырбек бул кой. Эртең келген күнү келген эме жакшы экен. Укпай калат экен. Ошон үчүн Назарбек акени киргизишибиз керек. Ошону айттым эле да. Киргизиш керек. Точный билет. Сунушу берип коем деп атпайбы? Мен эме болгондо кандай чыкканда көпчүлүк менен чечкен жакшы да. Назарбек аке билет. Мына тоголок жетим, мына билбегенибиз көп да. Ол мына айтып коет да, сиз берип коюп деп Таштап берсе териштиребиз да. Комиссия деген нерсе бирөөнү көрсөтсө, ошо чынын жетими, муктажын текшеребиз да. Ол тизмесин бере берсин, кошулбасын. Ошондо тизмесин бере берип атпайбы? Тизмени берсе текшеребиз. Бар да тизмеси. Ол тизмекти берет. 12, 14, 15, а? Кана немелер маман акелер? Азыр Исак экөө кирсе 17 адам менен төраганы шайлай берет. Ооба, де убакыт кетирбей. Сааттан. Убакыт кетирбейли да. Анан акалар эме кылайлы, бир сунуш. Ва комиссиянын немелерин, фамилияларын жазып, юрист жалдап берип, жобону текшерип коелу, а? Чтобы биз туура эле мыйзамды кылабыз жокпу? Биз өзүбүз жаныбыздан чыгарабыз комиссия. 1000 сомдон, 2000 сомдон чыгарабыз. Кадырбек, мынада азыр эл комиссия болуп турганда баардыгыбыз эле ким муктаж экен, өзүң жак тарапты билесиң. Бул билет, бул билет. Карап туруп, биз эми алалак коюп берели, мына жерге болду, калганы эмне? Бизде эч күнөө жок десе эле. Жок, мындай да. Мыйзамдуу жагын бекитпесек, өкмөттүн сөзүн уктуңуз азыр. Жооп бересиңер, тактак элейин деп. Эртең эки адам мушташып же бир адам албай калып жазса, уксаңыз, жазса биздин колубузда бир рычаг болуш керек. Рычагтын мыйзамдуу жагын биз юристке текшертип иштетип алышыбыз керек да өз алдыбызча. Биздин арабызда юрист жок, өкмөттө да юрист жок. Эгерде өзүбүз кийин башыбызга проблема болбосун десе, азмаздан чыгарып туруп юрист жалдап келели эмне жерге. Депутаттар өкмөт. Болбосо өкмөткө сунуш берели, бизге юрист таап бер деп. Ама депутаттар бар, ооба. Жок, мына турага зыкылдатыш керек да, турага. Ошо эми анан эми ошо мачыттан топтолуп туруп эми бизди ишкайлагандан кийин болушунча алалак иштеп бергенге аракет кылайлы, тазараак кылып берген. Иштейбиз да. Элге итак жакпа. Эки жак мушташып кетсе. Итак мушташат. Экөөнү бергенде бирөө калды эле дейт. Мушташат. Бизди комиссия берди да. Юристтин жанында турсаң мушташат. Мушташат. Эми Мушташса мушташа берсин, биз мыйзамдуулугун карап коелу. Биз муктаждарды терип алайлы, болду ошо. Калганы өткөн. Сен айткандай, мына айыл өкмөт тараптан бир немени саздатып койсун. Өкмөт бекитип берсин. Өкмөт келе бекитип коет. Өкмөт бекитип берет. Кадырбек, кел. Жок, өкмөттө Кадырбек. Бюджеттен акча берет. Неме кылабыз? Азыр төраганы шайлайбыз да, төрага законду закондоштурат. Кызыкча айтып берип каласыздар да. Кат жөкө закондоштурат. Биз иштеп чыгып анан өкмөт бекитеби. Жок, аны биз иштегенден кийин өзүбүз бекитебиз. Себеби жоопкерчилик. Ошондой болсочу, Кадырбек. Өкмөт өзүнүн кызыкчылыгы үчүн юрист жалдаганда бюджеттен акча бөлүп берет. Онда төраганы эле сунуш берип коелу. Азыр төраганы шайлайлы, катчыны шайлайлы дагы закондорду ошондо секин ылдый карап кетели, туурубу? Ошол төрага болгондон кийин улам жоопкерчилигин алып атканда улам бузуксуз карайт да. Кадырбек, кел. Комиссия составын алып, фамилияларын жазып, неме болор? Ар жерде мен Ар кол коюлса башка. Сен болосуң. Барбы? Бериңизчи комиссиянын мүчөлөрүнүн тизмесин. Телефон номерин жазып ар бирөөсүнө ошого. Протоколдош керек да. Өзү группа ачасың. Жакшы да. Ар бириңер телефон тушуна. Же компьютерден баштап жазып койсун. Өткөндө ачсаңарбы? Ого эч ким кирбейт, жана сүйлөп жөн эле жүрөт. Жок, кийинки чогулуштан төрага бизге ноутбук таап бересиз да. Ары шакылдап жазып ташайбыз. Ручной жазга чейин. Так, 8 07 13. 13 адам тизмеси жүрөт го бул жерде. 15. Доктор. Жок, неме депутаттаркы жок. Жок. Депутаттар болот деме. Өзүнчө экен болот. Болот. Өзүнчө. Өзүнчө болот. Ол депутаттарды коюңуз ошондо. Мына списогу бар экен, ошого карап эле жаза беребиз. Ол ишибизди баштай берели. Бир добуштан эме кылайлы. Арабыздан төрага шайлап алайлы. Алтынбекти көргөнсүз, кол көтөрөбүз дагы. Айттым го мен түшүндүрүп. Бала жера жерасистин. Жерасиз болуш керек. Көкөң айтайын мына. Көкөң баягыдай тең эле болот. Тең болбойт тең. Онда бирине төмөн, бирине төмөн. Биттаси жакшы акалар. Тең болгондо ана баягыдай болбойт. Азыр мунуш экөөбүздү неме кылсак, мен 6-күнү мал базары эле мунуш барып турсун деп, бул мунуш треске кетип калып экөөбүз тең жок болуп калды. Бирөөсүн Министрлерге берди, зам келди деп, анан кийин биттани шайлаш керек. Онда шабданды кылайлы. Сен мынага караганда азыраак. Жерди Билет да кимде бар? 5 колдой билет. Мунан иши хам көп да. Же ол жердечи жер билген эмес да. Жер баарыбызга эле белгилүү. Жок, жерди билет, алган албаган. Алган албаган билбесе ошол жерде турат. Болчу комиссияда болгон чакта эми жерди билет. Азыр биз ону алып койсок, Алтын ака куйругун карматпай жок болуп кетет. Алтын аканы мына жерге кармай берели дагы, ол арабызда. Азыр и так жүрөт. Ол и так жүрөт. Онда Алтынбек шайлар. Азырчы шабданды шайлабасаң керек. Так, жерде жүрөт го. Шабдан экөөбүз каалайсыңбы, каалабайсыңбы, баары ушул жерде болобуз. Сен сураган. Жок, Алтынбек. Жок, башка иш жок болгондо күнүгө түшөт. Жок, иштен кийин болот Болчу, биз чогулганда сөзсүз керек. Бизге төрага башка шайлашыбыз керек. Алтынбек, сени шайлай берели. Калыс калбаган. Бир тойдон кийин болосуң, ого чейин бошсуң. Ооба, туура. Азырчы сен Колго салып коелу. Жерди ошо Шабдан жүрүп аткан биздин жаныбызда. Алтын ака. Жерадиз милдеттүү түрдө арабызда жүрөт. Ол төрага болбосо эми баардыгын билип айтып бериш керек. Оны эч ким чакырбаса эми келет ол жер боюнча. Оны черный ходдон алып атпайбыз. О жетим черный ход кылып төрө болгон энди ал. Жок, ол арабызда болотчу. Ол Жоопкерчилиги бар де. Ол жоопкерчилик болот, ол сизге караганда көбүрөөк болотчу. Бирок сиз мына төрага бир добуштан ким сунушташты? Баарыбыз ушу Алтынбекке заабыз, давай. Алтынбек шайлаш керек, ол шабдан 1000 эсе жоопкерчилик, ол любой жерден келет. Мына депутаттар биз сунуштадык, ушундай айбашчыны көрсөттүк деп болот, биз колдоп коебуз. Болду. Аксакалды сүйлөп туруп, Асака сунуштап туруп. Асака сиз аксакал катары аксакал катары сүйлөйсүз, анан сунуш берип коюң, анан биз колдойбуз. Колдоп коебуз. Фамилияңызды айтып туруп сунуш берип коюңуз ушуну төрага. Мына аксакал катары. Эмесе мынабу биз төрагалыкка Алтынбекти бир добуштан шайлап берет, туруп бересиң. Кана, ким макулдук берсе кол көтөргүлө. Сиз өзүңүз фамилияңызды айтып коюңуз. Мен Табакалов Абдинуразиев. Ошентип жазылат да. Же бүгүн ошентип тура бер. Кыска жазсаң түшүнсөң болот. Бир добуштан колдодук, э? Колдодук. Мен дагы колдоп коеюн. Болду. Местаңыз кут болсун. Эмени койчум кичине сиздерге дагы маалымат бере кетейин эми. Эми катчы. Баарыңыздар Гап кылайын. Элдин Эң көйгөйлүү маселеси болуп аткан ушул трансформация маселеси болуп атат да. Эми канча жылдан бери мына азыр Кыргызстан боюнча биздин мына 80 жылдыктын урматына ушул биздин Комберген эмени берип атат, трансформацияны. Эми мына кудайга шүгүр, кичине болсо эми жерибиз бар экен, ошону эми жакшына калыс баардыгыңыздар ушу бир добуштан ушуну чыныгы муктаждарды тактап, ошолорго берейли. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, эми элде канча ушул неме боюнча кызсыз болуп атышат. Жер бергенде үй сала коет элем, мынтет элек, антет элек деп. Эми ошого мына тизмени жакшына кылып карап, анан баягы мына менин тууганым эле, мына мынтип эле, антип эле дебей, бирси эле жакшына карап, чыныгы муктаждарды терейли. Анан эми мына жобонун негизинде биринчи ушу тоголок жетимдер, социалдык жактан баягы муктаж үй бүлөлөр, анан баягы МЧС деп, баягы бизде кооптуу немеге деги ошо бир үч төрт немеси бар өзүнүнчү немелер, ошолорго биринчи тактап алайлы. Анан калганын, анан дагы чыныгы баягы үйүндө экиден, үчтөн келиндер отурат бир үйдө, мисалы, ошолорду карап, терип терип, мисалы, бир үйдөн азыр беш бала болсо, бешөөнө тең арыз жазып койгондор бар. Ошону эми карап туруп, чыныгы муктаждарына карап туруп берейин. Жобого киргизели. Азыр эми баардыгыбызда азыр жоопкерчилик болуп атат. Муну эртеге тактап алгандан кийин бир сыйра немеге дагы беребиз. Эми баягы өкмөт өзүнчө дагы неме кылат, өкмөт дагы баягы ошол жерде эң негизгиси бизде учет жок адамдар болбош керек. Өзүңүздөр угуп атасыздар. Анан о мен Ошто жүрүп, Төштө жүрүп, анан жер берет экен деп, ошондорду этият кылайлы. Баардыгын ошону тактап туруп илейли. Илгенден кийин анан эл дагы өзү көрөт, анан келет, айтат. Анан комиссия, биз эми айт дейбиз: эми мына ушул ушунча тизменин ичинен ушулар ала турган болдук, ыраазы болгула. Эми дагы насип болуп калса, дагы пландар бар эми өкмөттүн. Мына Балтабай деген жер бар го, анан Балтабай жакка, ошол жерди дагы кийинки экинчи этапка ошол жакты трансформация кылабыз, анан Папандан суу чыгарганга ыраак деп пландап атабыз. Эми кийинки неме болуп калса, ошол жактардан дагы берилет. Анан эми азыркы мынабу бериле турган 43 гектарды ушу мүмкүн болушунча таза так кылып берсек, эртең ушул чыныгы муктаждар алып калса, ошо максат ошол. Анан эми сиздердин дагы оюңуздар, немеңиздер баардыгы ушу элдин, Комбердин 8000 калктын жоопкерчилиги ушул мына 30тап комиссиянын колунда туруп атат. Эми ушуну тактап, жакшына кылып берсек, эртең өзүбүздүн абийирибиз дагы мына мүмкүн болсо, эми баары эми жумуш неме болот, ошого мүмкүн болушунча ушул чыныгы муктаждарга тактап берели. Кечеги мен дагы ушуну сурап атам. Жайыт боюнча баягы отчеттан келди го, ошол жерде адамдарга посылка берди го. Ушу гектарлап жер тоскондор бар го, ошолорду тең карап, азыр ошону карап коелу же ал жерде 3 гектар, 4 гектар жерлер бар го. Жайыттыкын уксаң, Ол эми уксаң, 12 сотиктен берди да ал жер. Ошолорду тең карап, эгер немеси болсо, мыйзамдуу болчу, ошол жерде посылка берсек болот дейт. И вот 11 жашар. Өкмөт да билиш керек, биз да өзүбүз жакшы билип алайлык, урматтуу. Биз мына 43 гектар жер боюнча гана комиссия. 43 гектардан сырткасында укугубуз жок, мыйзам да жок. Каалагандар жерди басып алгандар болчу болсо, өкмөт бар бизде, өзү чечип алсын. 43тү бөлөйлү, биз бөлбөйбүз, биз список деле беребиз, өкмөт каалагандай бөлүп берсин. Кааласа бирисине берсин, кааласа экинчисине берсин. Биз списокту аныктап коелу, анан мыйзамдуу түрдө тегиз таркатылышын көзөмөлдөп коелу. Болду, биздин иш ушул. Азыр бул мындай болот, ол аңызга деле барылбайт. Азыр ол немеде, картада ар бир жердин номуру жазылган. Жазылган. Жазылган полный. Анан ушул боюнча Ошол боюнча кетет да. Ошол боюнча эле мына жерге илинет дагы, баягы баардык немеден, этаптан өтүп бүткөндөн кийин токтом чыгат. Айыл өкмөттүн токтому чыккандан кийин ошол адамдар неме тартат. Жеребекка деп койсо болот. Номур жазылат. Бул жерде 16-номур болсо, Кадырбек ала турган болсо, мисалы, 16ны сиз 25ти алсаңыз, 15ти алсаңыз, ошол номур менен алып, ал жерде чызылып, номур кагылып турат. Паланчанчы номурдагы жер сеники деп туруп, жер көргөзөт. Болду, келе берет. Номур боюнча. Номур боюнча кетет. Биз оягына аралашпайбыз. Өкмөт каалагандай кылып. Мурда болгондо аркаңан шагыратып алып, мына сен Мага деп ызылдабайт. Түзбү, чукурбу? Номур боюнча. Көрүп келет. Казы кабыл. Аңыздын башына. Жакшы, ошол жакшы дейт. Эң сонун, жакшы, эң сонун дейт. Картадан кеп алган. Анан шабданды 16 жерсиз алсак, сеники, меники болсо, ошол жерде. Катчы төрага өтү. Кадырбек катчы алып, Алтынбек. Бүгүнкү мынабул эми иштердин баардыгы кагазга, протоколго түшүш керек да. Азыр мыйзамдын негизиндечи ар бир отурумда болуп аткан кимдин сунушу, ой пикири, кимдер талаш тартыш болуп аткан маселелердин баардыгын кагазга түшүрүп туруш. Биз эртең комиссия эмне иш кылдым дегенде. Мына комиссия мынанчанчы күндөн баштап мына аткарган ишибиз мына деп көргөзүп турушубуз керек. Эртең муну сурай турган органы бар, ар жерден сурайт. Эртең прокуратура бар, СНБ бар, администрация бар, баардык орган муну сурайт. Ошон үчүн баардык нерсени так алып кетиш үчүн протоколдоштуруп турушубуз керек. Ошон үчүн эми бүгүн ошого бизге жакшы катчы керек, постоянно ушул нерселерди аткарып, жазып, топтоп, уюштуруп. Ошон үчүн ошого азыр ушу араңыздардан ушул бир өзүңүздөр сунуштап атасыздар, эми жаш, мына билимдүү, өзүнүн немеси деп, ушуну Кадырбекти катчы деп көргөзүп атасыздар. Ушуга Кадырбекке добуш берип койсоңуздар. 100%. Анан Кадырбек, бүгүндөн баштап группа ачасың. Анан кийин мына башынан бери бир күндөн качышпаган немелерди карайсыздар. Ооба, туура. Мисалы эми бир күн келбеген адамдар бар. Баарын мен комиссия дегендер бар. Ошондорду карап туруп, ошо ордуна алабыз, же ошо ойдон жок кылып башка ошо комиссия иштей беребизби, ошону тактап коебуз. Же ошо боюнча калат, же кошулат деп, а? Жок, анан отурум болорду 3 күн мурун айттык, а? Азыр эми ушул боюнча Кадырбек жазып алса, группадан жөнөтөт. Төрага ушул боюнча эми неме башташ керек эми, сен эми көп да туруп. Сенде азыр тыным жок эми тойго. Неме кырдаалды көрүп атасыздар. Мына ушу 80 жылдык жаштан өткөрүп алайлы деген план болду. Азыр президенттик аппараттан өкүл мына иштер боюнча таанышканчы. Азыр эми ишибиз мындай турат. Күнүгө ушу сааттан кечки ушул жерде болуп атабыз. 6-базардын билбей атабыз. Көрүп атабыз, көрүп атабыз. Эми ошол үчүн эми мынаны мүмкүн болсо эртең мына тизмелер өткөндө бир силер алгансыздар, а? Кагаздар тапшырып бердиңиздер кимде? Шабданын өзүндө. Полный өзүндө Шабдан. Ошол списокду отуруп, ушундай кылып жакшы отуруп алып, бирден окуйлу. Ал ким баласы, ким бул? Тактап, мунун жер алганбы, жер алган эмеспи? Ошо жер адистарын тактап, буга чейин жер алган болуп, же сатып бербемби, кандай экен, ошолорду тактап, бир сире электен өткөрөйүк. Азыр жобого киргизебиз ошо окшогон. Тактайлы, анан кийин ошолордун да карагандан кийин экинчи этабын өтөбүз. Олорду чыгарып, чыкчуларды чыгарып, анан дагы калат тизме. Анан ошентип баягы чыныгы муктаждарды терип алайлы да, анан ошого неме. Эми каалайбыз, каалабайбыз, Көкмөлдө бир 4-5 жетим, тоголок жетим балдар бар. Олорго берилет мамлекет тарапынан. Анан баягы немелер бар, майып сайыптыгы бар, мындай немелер бар. Социалдык жактан муктаж немелер. Олорго беребиз. Эми ол көп болсо бир 5-6 болуп чыгат, олорго берилет. Анан калганын жакшына кылып. Мисалы эми ошо социалдык жактан баягы карашкада отурган. Токтоптон Ибраим ака. Мына кармак өткөндө баласын киргизиптир де, баягы маршын. Олорго жок. Олорго жокпу? Жок, баягы мисалы 18ге чыгып майыптыгы бар мисалы. Кандай мисалы? Чоңоюп мисалы немеси барлар бар да. Бөлүнүп чиргил кылып кете ала Кете турган. Ана карашкада Мунуштун ою түшүнө албадың а. Кармаканын баласы болсо, үй жалгыз баласы болсо, үйүндө болсо, ошого отурса, үйүндө болсо деп. Семьяны дальше өзү түртүп кете албаганын айтып атасың. Өзү жалгыз бала, ошону эми ата эне карайт да. Ошону арыз жазып деп атпайбы? Арыз жазып, анан социалдык жактан буга жер бериш керек десе, ошого беришибизге мүмкүнбү? Мүмкүн эмес деп атпайбы? Өзү жашап кете албайт ол өтө. Ошондойлор бар, ошолорго такташыбыз керек. Анан эми баягыдай бар. Мисалы ажырашып келген кыздар элдин арасында 4 баласы бар, 2 баласы бар, 3 баласы бар менен ушул жерде жашап жүргөндөр бар. Олар мындап келип атат. Учетуна контордон шарт чыгат да, барбы жок экен. Зумпаканын кызы ажырашып 3 балам менен деп, мен эми мына жерге батпай атам деп тополоң көрсөндө тополоң болгон үйүндө биз барганбыз. Барсак ошо баягы социалдык муктаждыктар ушулар да, ошондор. Ошол мага барып атты. Арыздары бар да, олордун арыздары бар. Ошол мукаттама жер берет кетсин. Ошолордун жашына карап бериш. Жашына карап. Эртең жерди алып алып турмушка чыгып. Ана мамаканын бир эжеси бар экен. Мамаканын эжеси келип атат. Замира. Мен каяка жашайм эртең? Мен оякта тирдигим бандай мындай билбейм. Ошону комиссия такташыбыз керек. Урматтуу комиссия мүчөлөрү. Катчынын сөзүн угайлы, айт. Протоколго түшүргөндө мен башаламаны түшүрө албай калам да. Ар нерсени неме кылбай эле Эртең коем. Азыр мен жетишпей калдым, кимде деп сүйлөгөн. Жазып калышым керек да. Азыр бул жөн эле ой. Бул жеке пикир, баарлашуу. Азыр онда баарлаштырыңыздар да, мен баардыгыңыздардын аты жөнүңүздөрдү жазып. Сен ого чейин жаза, биз баарлаша беребиз, ол немеге кетпейт. Фамилиялар, мына жердегилер фамилиясын полностью. Булар жеке ойлорун гана баягындай жөн эле бири биринен талкуу болуп атат. Анан ошого окшогондор бар да, ошолорду комиссия такташыбыз керек. Болобу, буга беребизби, бербейбизби деп. Азыр мунуштуку туура эле. Өзү жалгыз бала болсо, үйү болсо, ол арыз жазды, ошону кандай кылабыз деп атат. Туура эле да бул. Өзү азыр айтып атабыз, Назарбек да учет бар, майыптарга биринчи берели деп атасың. Ошо туура эле. Анан кийин биякта ол ошондой болсо, ошол жагынан жолго жакшылап. Азыр майыптарга берет экен десең, көк белде баары берип алат. Ондорду биз көрүп атпайбыз, мына бул помощь берген, уяк буяк бергенде. Ооба. Так деп эле келип алат. Жер берем десең, баары. Ошолордун ичинен муктажына, муктажына. Биз жок. Назарбек 500 сурап берсе тактайт экен. Өчүртүчкө. Окубаев. Атыңыз. Арыстан. Бактыбек. Телефон номерин сразу жазып коюп. Арыстан эмес, Бактыбек. Бактыбек. 220 менен. Бактыбек сен Арыстан. Маматов Жаныбек. Өзүбүздүн составтан бекитип алайлы. Умаров. Умаров Таалай. Сарыкып калк келе жатыр. Абибилла. Көз безопасный экен, сразу эч ким тааныгыдай эмес экен, Арыстан аке. Абибилла. Социалдык сактануу. Арыстан аке, сиздин чын атыңызды эми тааныбайт экен, меникин эми тааныбайт экен. Сиз Чомоев. Атыңыз? Ашим. Ошо ошондор да, ошо. Паспорттобу? Ошо ошондор. Жана Ашим эмес. Паспорту Ашим Али. Жамшыттык эми башкача. Жамшытбек онун кызыңыз. Полот ачты. Полот ачты. Кел, кел. Ой, көрүнөм, атын фамилияңды жазып койдум. Үчөө, үчөө болсо. 12 сакын. Эки болсо канча болду? Калк атын жада бөлөк акпарат келген. Меники айттым го. Калк кылапты калк. Жерimiz ийген. Катчы кылдык сизди балам. Дегенде депутат болуп жаман. Атсаңыз айтыңыз. Ватсабыңыз барбы? Жок, үстам жагы. Күндө эле байланышасың. Онда Урустан Басабы жогуз, басабы жок. Жөнү заз сөз керек да. 77 менен 35 50 22. 35 53 22. Белги коюп коюп аттар. 22. Теңиз боя. 70. WhatsApp Басса ошо. 770 42 52 46. Абдан дагы көп өткөн атат окшойт. Арыз дагы катта кагаз. 77 менен. Шалданга канча 10 18. Баягы токтолду. 31 41. Кийинки Бактыбек. 71. 771 40 45 23. Басса ошо. 45 23. Жаныбек. 71 менен. Сен Шапкам эмне экен? Катчы болдуң ба? 81. Катчы болуп калдың. 19. Өкмөттөн болбойт. 73 төрага болосуңбу? 42 61 80 болот. Ошого бир телефонду көтөрүп кетесиң. Мунчака номериңиз бар, э? Жазып коебуз. Жазып коелу. Мен айттым, шалган болуп боюнча. Абиш ака. 07 08 алып кетесиң. 23 08 39. Ашта кетпей турбайсыз. Жок, ашта Тура. Бир добуштан эме болуп коелу, төрагадан уруксат алып туруп туруң эми. Ушунчабы? Сизди жазбай коюп, мынашта. Шерман. Катчы деп жазып. Силер уруксат алышат. Ашым ака. 97 менен 50 630. Кандай? Айтып коюп туруп турсаңыз мына жерде. Айтсаңыз, номер 97 менен 50 06 35. Шашпай Иште чыкпай. Отурсаңар мына жерде. 97 менен берип бир бала деп кетип калам жок. Кең номериңизди айтып койсоңуз эми протоколго түшүп. Эшен чыксаң да бир 97 менен 50 06 35. Ишенбей. Бассаңар. 50 06 35. Нурали ака, номериңизди жазып коюңуз. Сырасы. Айтып эле коеюнчу, 0770 873 86. 18 73 86. Айста. 77 менен 35 20 3 20 95. Нургазы ака. 72 менен. 88 96 69. 88 20 Жок, 88 96. 8 96. Ака, дагы өткөндөгү реклама экен, аз документ. Абдыкалык ака. 70 менен 16 19 Так экен, 70 менен. 16 19 63. Шабдан ашта. WhatsApp барбы? Жок эле мен. Бай, жөн номер бере берин. 79 менен. 38 56 79. 38 56 79. 5 турган номерлер берилет. Мына 18 адам тизмесин жаздык. Калган тизме боюнча аныктай элекпиз. Аз немелер жаз. Депутаттар жаз. Депутаттарды жазгандан кийин баарын тактай. Баягы келген келбегенди келе турган ылайык постоянно туруп. Келбеген бир жолу. Келбегенди бир жолу жазыш керек. Үмүткан келе кал, кете кал деп. Ошо үчтө депутат, төртөң бар келсин. Айткулов Мухаммед калды бул жерде. 5те. Ол келип атты эле. Азыр мына отурумга вообще катыша элек Жораев Алиш менен Базиев Медербек бар экен мына жогору жактан. Улар өмүрү келбеди, жок кылсаң. Төрага мындай кылайлы. Келбегенде эме кылайлы. Азыр Кадырбек Кадан ака өткөндө келген, а? Кадыр келиш керек. Кадырды жазып кой. Ол кел. Зурат Казан. Эндибаев Казан. Эндибаев Кадыр. Жазып оны. Эндибаев. Келди өткөндө. Базиев Медербек. Камал ака кече бүгүн гана келбей калды. Ол постоянно Камалдан жазып кой. Кечегиде Камал бар. Келген ол. Ол чыктым деди ол. Графиктерин жазып койгула, Нагрузка болуп атат дейт го. Базиев Медербек менен Жок. Алтынбек. Латыпты жазып койгула. Бакташып. Шайымкулов Камал. Шайымкулов экен. Жок, Латыпты. Жороев Алиш. Анан анау неме калып кетти да бердичи. Мынау Манасов Кутбидин агайы бар эле. Бул вообще катышпады. Келбеди, ал эле вообще. Кебеси жок да. Олар бошобойт, Жок, список жазып коелу. Вообще келбегендерге сунуш бересиздер, бир добуштан колдоп чыгарып кое беребиз. Эртең бир нерсе протоколду коюп көрсөтүп коебуз. Сиз жедиңизби же четтиңизби? Бир жактан фону эле келди ал, а? Латып бар, Латыпты жазып. Азыр неме күтө элек мына. Белки келбей койду, жок. Ким фамилиясы? Латып тынбай келип атат го. Тарих Кубаныч Кебек. Жок. Ошо келбей койду. Болуп кеткенде Ошака барам. Орозов Арап бар. Орозов Арап. Орозов Арап. Абдурахманов Кубаныч бир күнөн кебеди болам, а? Ким ол? Бул азар кебеди. Ол кебеди вообще. Фамилиясын булду өзү кебеди. Базарда кыйкыр чөчү. Ол кебеди вообще. Анан мына Ибраим акелердин фамилиясы чыгып калып, ушулар тең киргизип койду. Ким? Бар экен. Бул Ибраим ака, бул Ибраим аканы кайымдынын эсебинен, кайымдылыктарга эсебинен келди. Кайымдыда чек берип түшкөнбү? Эми мындай да, мындай. Кайымды дагы көк белдиндей биздин экинчи айылыбыз болуп эсептелет. Эми олар дагы укугу бар да. Бар. Эми ошол олардан билбегендер бар да эми. Чоодон көрүшүп кетем деп эле жетип жаздырып өтөт. Сиз кайрылганбы? Келбедим ана ошо. Бир Ибраим ака билет да жакта ким бар экен. Буяктагы ошол олордун ар бири келип, ошон үчүн мына Ибраим акам олорду ана Абдырашид деген айыл башчысы бар эди. Оны чакырсам, ол күнүгө мынантип отурумга келе албайт экен. Ошодон анан мына постоянно Көкбелде де ушул Ибраим аканы койгон. Ибраим ака. Жалгыз Ибраим ака билет да кайымдынын тагдырын. Топоз ушул жейт. Бирок ошондо яман көп чыкты билесиң, фамилия. Фамилия яман көп чыкты го. Ушуну айтып атам. Силер эле тааныбайт экенсиңер да, олар. О, силер бул жерде тааныбайт экенсиңер да. Жетпей жатат экен. Өкмөттөн шабдар менен менин бармын. Ошондо ошону көл жазбайсың. Жазып койдум, жазып койдум. О, жазылат. Дагы үчөө жетпей атабы ошондо? Саат жетпей үчөө. Кандай жетпейт? Окуганда Жок, мен жазып койдум. Азыр Алиш менен немен жаздым? Жаздым оны. Өмөр аканын фамилиясы. Неме чыкты анау? Амиров, Амиров. Бул фамилиясы ошол чыкты экен. Кечээ неме таркаткан. Ким? Нурбаян таркаткан. Чакырылган. Нурайштан баягыча каерде кошулуптур? Билбейм, кечээ кагазга жазып беришти го. О, жок эле. Жок, Ол жок. Фамилиясы чыктыбы? Иштеп кошуп кое бересиң деп. Үйүндө Жоктор Деп кагазды жайып. Немен жаздым, кадан акан. Ылдыйдан карап. Ылдыйдан такташ керек. Маман Өмөр жаздым. Амир Өмөр деп койдум. Жазылмыш го, Жанбай. Депутаттарды менен жетет да. 18, 19, Мухаммедке жаздыбы? 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 200 депутат. Өзүң жаздың. Ана Кубаныч, биздин Кубаныч бар эле. Ол жок да, чыкпайбы. Кадан же, кадамда болгон. Бар беле, кана тизмеси бар беле? Абдырахманов бар, Абдырахманов. Абдырахманов Кубаныч. Жаздым го Абдырахманов Кубаныч. Кыялды жазган эмес ошол жакта. Кыялан Жок, мына дагы тизмелерди гана жазайын. Кыял жүрөт го. Баягы Кыял бар. Анан кийин чыгарып коебуз да. Ооба, Кыял бар. Бекмуратов бар. Бекмурат. Чыгар, ошону жаз да, анан чыгарабыз. Анан чыгарат. Кыял. 83. Канча болду? Ага, бири жок. Кубанычкан жазып болбоду. Кубанычкан Жүрөт болду. Ороз. 28, 30 болду. Ана тизмеңиз Арап бар. Жакшылап окусаңыз. Мына мен окупайынбы? Окуш шашпай. Так, Сейдалиев Алтынбек, Абеев Кадырбек, Караев Усманали, Дастанов Ибрагим, Тавакалов Абдинуражит, Сарыков Деңизбай, Микошев Улукбек, Бокубаев Бактыбек, Маматов. Маматов экен, а? Маматов Жаныбек. Маматов Жаныбек, Умаров Талай, Жанбаев Мунарбек, Алиев Абибулла, Чомоев Ашим, Ысманов Мурабек, Токторбаев Болот, Маматалиев Нургазы, Сарыков Абдыкалык, Черматов Шабдан. Отурганыбыз. Жоктор: Айткулов Мухамбет, Меңдибаев Кадырбек, Шайымкулов Камал, Жороев Алибек, Базиев Медербек, Манасов Кутбидин, Ажимаматов Латип, Орозмаматов Орозов Араб, Абдырахманов Кубаныч, Абылаз ака, фамилиясын билбедик. Токур. Амиров Өмар, Закиров Кыял. Курманбаев Иси. Жок, эми мына. Жетпесе. Жазылган деп, жазылган деп, ошо 12, 12 окусаңыз, тактап койдум. Алтынбек ака, ылдыйдан 12. Операторду кошуп коесуң да, болсо кичкесе. Ана оператор. Бар эле. Жок, азыр оны анан чыгарат, азыр тактап алайлы, 31ге жетип. Мына баары тартат экен, бизди кошуп коелур. До конца тартсын. Отуруш керек болуп калат да бу жерде. Мен до конца тартып берем, ака, жөн эле. Тарткан башка, мына жерде отуруш керек болуп калат. Эртең анан бир нерсе болсо, мен только тартып тургам деп кутулуп кетет да. Ооба, жок болосуң эмне кылайын. 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Бирөө жок болду. Мыйдан 12де өйдөдөн. Табалды жаздым окшойт. Табалды маман бар. Ошо киши жок. Ошол. Баягы экинчи экен, табалды маман ошо менен болду. Жакшы иштеп калса. Соседиңизди иштебейсизби? Эми мына 31 жазып алдык. Эми мына бир дагы келбегендердин тизмесин жазайлы дагы, добуш берсеңиз чыгарып туруп, ушуларды киргизип коелу. Туура эле. Мен мына сунуш жогору жактагы комиссиянын келбегендердин ордуна Адик Сүйүн ака менен Ислам Карым ака эшикте күтүп отурушат өздөрү. Бир добуштан колдоп берсеңиздер, мына келбегендерди өмүр көрүлөктөрдү чыгарайлы дагы. Эми айтылган да, повязка берилген, мүмкүн да берилген. Түштөн кийин болот. Чогулуштар. Азыр күтсөк күтө берет экенбиз да. Киргизип чыгарып, состав бекитип ала берели өзүбүз. Ошону менен протоколго киргизип коебуз толуктапчы. Кубаныч дагы чыгарып десе, Кубаныч мен болбойм. Аканы бир жолу көрдүм, Кубаныч аканы. Мына ылдый жактык комиссия 11 адам. Ким келбеген билесиздер да. Айтыңыздар. Бир Кубаныч ака. Азыр Сүйүн ака менен кимди атасың бу жерде? Исламов ака. Бу жактан ким келген эмес, ошону өчүр дагы ордуна жаз. Ондой кылбайбыз, азыр бул жерде сунуш берип полный тактап алайлы деп атат. Жок, эми да. Ал бул жактан ошолордун ордуна бирөөнү табабыз бул жактан. Бирок сунуш бар нерсе ылдый жакта бар. Мына чыксын, ошону ошол чыгып кеткендердин ордуна мына мен протоколго да түшүрүп коеюнчу, мына комиссияга чыгып кеткендердин ордуна бирөөнү сунуштасак макулсуздар дейт. Макулсуздар. Кимдин ордуна кимди койтасың азыр ошол? Жок, эч кимди коюш эмес, азыр жөн эле келбегендердин ордуна коебуз деген коебуз. Болду. Келбегендердин ордуна алмаштырабыз деген эме. Маман ака, чык калып эле кетип калышын. Маман ака эч ким жок деп берип атат. Ошол местан эле колдоп турат. Местан турат, бирок фамилиясы жок болуп калыптыр да. Эми салып коюш керек да. Чүт калып. Баягындай неме, адептатский кылып фамилиясын жазып, а? Бир добуштан. Чүт калып эле кетип калышкан. Номериңизди айтып коюңуз. 74 менен 0774 10 16. Согушар деген айттым. Ондо мындай кылайлы. Азыр жөн ооз эки берсек болбойт да. Мына келбей аткандардын тизмесинен протоколго түшүрүп жазайлы. Мына келбей атат деп. Анан табайлы. Азыр ылдый жактан канча адам келбеди? Ошолорду айттыңыздар. Кубаныч келбеди. Башынан бери келип турат. Бүгүн эле келип атышат, калганда келип атат. Анан кийин жок десе, анан чыгарып берсе. Эмнеге звонок кылып сурайт, чакырып келбесе. Звонок кылып келгиле, келгиле. Келбеген дагы болупту, болам дейт. Чакырып кагаздан барып атты. Жөн чакырабыз. Анан дагы башкадан караш керек болуп калат. Кубаныч бирок бир ам келген жок. Ошо да. Мына тизмеден чыгарыла тургандар деп туруп протоколго киргизели. Ким сунуштатып коелу келбегендерди? Ошо Кубаныч, Абдрахман Кубаныч. Келбеди да, биз сунушту айткан экен. Нараб экен, Нараб келбеди да, келбеди. Бир келди, а? Аны көрдүм мен. Фамилиясы ким эле Кубаныч экен? Абдрахман Нараб отурду эле. Нараб ака келди. Келди, мен аны көрдүм мен аны. Ол келет. Ояктан аз бир эле Кубаныч экен. Абдрахманов Кубаныч. Кадамдарды жаздыңбы? Алар келип. Жок, аз. Ол дыйдан бери ошол эле экен. Жогору жактыкын ким сунуштайт? Өзүң сунуштап салдың туурабы? Жогору жактан бир жам келе элек Алиш менен неме бар? Алишти көрдүм. Алишти бир көргөнмүн. Медик келди. Медикти көргөнмүн. Анан Авлаз ака чыктым деген. Авлаз ака сал неме деди го, кебейт окшойт болсо. Келбейт экен ал, келбейт. Келбейт деген. Так, Авлаз ака. Фамилия Аттокурова. Кыяланмакчы деди элек, а? Кыяланмакчы көрдүм. Аттокуров Авлаз Закир Кыял. Ана Закир ким? Кыял да ким эле? Базил. Башына келип. Мына күмөн келбей турганыңарды ушундай да чыгарып албай кийин, анан мынаны киргизип алып, ушул келбеди дебегиле. Башка жокпу? Азыр бир келет протокол, башка келбейт. Протокол ушу менен бүтөт. Кирет. Мына бул эме келет да. Орозов Араб дегенчи келет. Кубаныч келбеди, Абылаз ака чыкты. Амиров Өмөр ака келеби? Келет. Олар келген. Закир жок. Манасов келеби? Кубанычтан. Жок, азыр Азыр бир жазып аткан ошол жазып аткан мынау. Келесе бүттү да, чыгарып коюп. Манасовдун эмне кылайын? Эмне айтасызбы? Айтам деди, Алтынбек айтат. Базиев кетти, Жороев Алиш. Келген, бир келген. Бир келген буяка келбей атпайбы? Эми келем десе Экелер бир эле келген жок го. Чыгарып коер деп. Кутбидин агай бирам келет. Аналар келбегенде чыгарып атат. Эртең олар айтат да, ошо Кутбидин аканы кошуп. Кутбидин ака өзү убакыт мындай эле ого официальный келип деп айт, неме кыла элекпиз да, өзү бизде эмне болуп атат. Болбосо менин сунушум, Кадырбек. Ошол келбегендерге бир ооз звонок. Келесең, келбесең, ошо чыгасыңар деп. Анан ошондой. Ошондой деп коюш керек. Фамилиясын жазып алайлы. Азыр кокус жерден биз чыгарбасак, келет элем деп койсо дагы. Эскертип берчи. Бир эскертип берчи. Чыгарып коюш керек. Укпаса укпай калат. Мен укпадым сен. Азыр келсем, Кадырбек айтып калды. Жүрүң деп. Ушундай айтты. Эми калган эми группага бар. Мени укпадым. Азали. Эми мындайда, эми ар мынау азыр баардыгыңыздар мынау телефондон группагадан айтып деп турат. Ошону угуп, анан өзүңүздөрдүн сунушуңарды айтып деп сүйлөшүп мындай кылып турасыңар. Кааласаңар группа ачат. Я мынадан Ошо группага киргизип койбосо, Кадырбек. Экөөнөн берип коңула бересиң мага. Кадырбек. Азыр мына списокто 31 деген группага киргизип койду. Группадан айт. Азыр эле келбей экенсиздер, болбосо чыгат, а? Жок, протокол жок. Жок, азыр токтонбой. Баягы протоколду өзүңүз башкача. Азыр эми булар кошулбойт. Мен жазам да, көргөлө кой. Жок, ана ошол 15 күн чыдасак бүтөт. Бизде бар. 15 күн чыдасак бүтөт. Акалар, мындай кылбайлы, сунушта дагы бар. Карага. Сунуштарын жазып коелу. Жоон иштеп чыгыш бул 2 сааттык иш эмес да. Азыр мына составды бекители, тизмени окуп туруп, бир добуштан составды бекитип коелу дагы. Протокол тапшырмага келбегендерге эскертүү, состав бекитилүү, мына беренелер менен таанышуу бир сыйра. Списокко кызыкпай турайлы. Анан кийинки отурумду 80 жылдыктан кийин деп чечим чыгарып коелу. 80 жылдыктан кийин бир даталуу күндү группадан айтсаңыз, чогулайлы дагы жобону ошондо келип отурайлы. Азыр жобого отурсак ушуга түн болот. Жобого отурсак. Мына бирден алыңыздар мынаны. Азыр мына жерде мынабу неменин токтомдун ичинде жобосу ям бар да. Токтомдун негизинде мынабу жобо дагы ошонун негизинде иштеген болот да. Ушуга карап биз силе мен де бир сөз да. Алтынбек мынаны карап жобону иштеп келе берсин, алымча кошумчасы болсо көпчүлүккө салайлы. Эң сунушу кошумчасын, алымчасын мынаны билбей, мынаны алайын деп. Ошондой келип алып дагы 1 саат, 2 саат отуруш керек. Ошол айыл башчысы 80 жылдыкка чейин бошобойт деп, анан 80 жылдыкка чыгарып атабыз да. Ошого отурганга физический убакыт жок. Бир жолу ошондо келип чогулуп отурайлы. Эң туура. Жок, ошого убактысыз болгондо Алтынбек сен ошону иштеп келе бер. Кошумча алымча үйүнө барган убакыт жок болот. Түнү жүк түшүргөн. Базар күнү бошойт. Ушу менен болду калабызбы? Сен оңой эле карап туруп баягы биринчи тизмени азыр уктуңуздар, а? Баардыгын бекитип койдум. Мына келбегендерге азыр эскертүү беребиз, протокол киргизебиз, а? Ушул тизменин мыйзамдуулугун бекитип алууга баардыгыңыздар макулсуздарбы? Бир добуштан колдоп берип коюңуздар. Бар, тартпа бир добуштан. Калган ондо чечимге дагы күтүп туруңуздар, а? Протоколдук чечим жазып алайлы. Так, Тизме бекитилсин. Экинчиси, эскертүү берилсин эмелерге, а? Катышпагандар. Кийинки чогулушка келмегендер. Жанында катталар 50 000 сом. Анан Билбейм да. Үчүнчү тапшырма. Кыргыз 50 000, а, 1 миңге. Даярдоо, жобо даярдоо. Жобо даярдоо. Бир кыргыз үй 1 миңге тигип отурган 50 000 сом. Ошондойдон 30та тигилет экен. Кийинки отурумду 80 жылдыктан кийин, чечим ушул. Азыр эми мындай болуп атат да. Эртең мынабу немелерди, жобону бекитип, мына тактап алгандан кийин комиссия бир түштөн кийинби убакыт таап туруп, бир келип отуруп, баягы тизмелерди тактай берсек болот эле да. Мына бир неме жобону бекитип алгандан кийинчи. Азыр жазып коем, төртүнчү күнү чечим. Ошо 80 жылдыктан кийин болот экен. Силер болбосоңор дагы болбойт. Азыр эки арам да. Сен ояка төрагабыз жок деп биз шылтоо кылабыз мисалы. Сен ояка сөзсүз кетесиң. Түбүм жок сага. Айыл башчыга. 31-ине чейин. Анан дагы бир неме, госреестрден жери жок деген аныктама талап кылайлыбы? Эгер кылыш керек болсо, мынабу эме кулактандырып берип коюш керек. Адистен угум. Нургазы ака, ол госакт албаган баардыгы жери жок деп берип. Онун кереги жок. Көп жерде 1000 үйдүн көп болсо 300үндө госакт бар. Калган баардыгына бере берет экен. Жер жок деп. Хозрасчет, бу жерде пул керек эле. Төгө берет, ала берет, эртең барсаңыз кайра бере берет. Мынанча банкка ток дейт, жок деп бере берет, туура эле. Ол госакт алган адамдыкы гана чыгат. Онун кереги жок. Тура эле кызыл китеби бардык гана чыгат, дагы анан айдай берет, азырдап. Аз барсаң сага эме бере берет. Аялына госакт болсо, эрине жок деп берет. Ыйлап атат. Алар 10 кылат, келген пул алып. Пул алат. Ким айтты? Мына протоколдун чечимин колго салып коелу. Так, биринчиси. Биринчи, депутаттардын, комиссиялардын тизмеси, катышуу списогу бекитилсин, биринчи чечим. Экинчи, келбегендерге эскертүү берилсин. Үчүнчү, жобо даярдоо аракеттер көрүлсүн. Төртүнчү чечим, 80 жылдыктан кийин отурум болот деп чечилди. Бешинчиси, жер адис жерге тийиштүү документтерге азыртан даярдык көрүп баштасын. Алтынчысы, бул протокол номер 1, 2023, 14 Анан баягыны киргизип кой. ноябрь. Эгер юрист керек болсо, айыл өкмөткө жүктөйбүз. Жок, анан кийинки отурумда неме кылабыз? Жок. Чечим бүткөн. Протокол номер 1ге барыңыздар макулсуздарбы? Чечим бир добуштан колдоп коет баштар, а? Болду, бир добуштан. Болду, мунун менен Анан астында киши. Кадырбек, сен юрист дедиң өзүң. Юристти иш баштаардан мурун эме кылбаш керек, чакырыш керек. Ишти баштап, анан бүтүп алгандан кийин чакырабыз. Башта өзү сотталбайт. Экинчи чогулушубуз болсун. Экинчи чогулушубуз болуп, протоколго түшкөндө ошону киргизебиз. Экинчисине киргизип, өкмөткө тапшырма беребиз. Сен ошондо биз жоон түзүп койгон болобуз. Анан юристти таштап беребиз. Иш баштай электе юрист өтүп койсун. Жок, азыр жеткизип, азыр жоо эч кара жок да, азыр юрист чакырсак. Азыр өзүбүз деп бербей, юрист эмне кереги бар? Ушуну мына бүгүнкү жыйын соңуна чыкты. Бүгүн саат документальныйга окшош. Төрага, анедагы Байзаканын аялы бар экен жашап жүргөн. Ошолчу анан баласы акасы менен келип атып. Болду, өчүрүп.